Жогорку кеңеште Батыш автобекетиндеги каттамдарды жаңы автобекетке көчүрүүдө мэрия чабылыш дегендиги айтылды. Ассак депутат Бактияр Калпаев жарандырган маалымат жетпей, түшүнбөстүк жаралгандыгын белгиледи. Буга отурлай депутат Айда Исатбек кызы дагы бул маселе боюнча жарандардан кайрылуу келип жаткандыгын айтты. Автобекет качан көчүрүлө тургандыгы тууралуу толук маалымат берилген эмес окшойт. Кечээ автобекетке барып алгандар нааразы болушту. Көчүп кетишти эмал жака автобустар каттайт деп жатышат. Мэрияга кайрылат элем ошол тууралуу дагы толугураак маалымат берип койсоңор деди эле күлө. Эске салсак, кечээ мэрия Батыш автобекетинин ишин токтотуп, каттамдар Алматы 1-1 дарегиндеги жаңы автобекетке көчкөндүгүн жар салган. Алдын ала маалыматтар боюнча ал жака барып алгандар бар. Ал арада муниципалитет мурунку Батыш автобекетинен жаңысы жайгашкан Алматы 1-1 дарегине номер 13 автобус каттап жаткандыгын билдирген. Арсланай Маширова мамлекеттик сирктин директору болуп дайындалды. Аны жамаатка министр Алтынбек Максутов тааныштырган. Ал эми сирктин мурдагы директору Рыскул Бурунбаев башка кызматка кетип жаткандыгына байланыштуу өз арызынын негизинде кызматынан бошотулду. Арсланай Маширова бүгүнкү күнгө чейин аталган сиркте көркөм жетекчи кызматында эмгектенип келген. Быйыл Кыргыз мамлекеттик сиркинде капиталдык оңдоо иштери жүрүп жатат. Маалыматка караганда сирктин ачылышы үстүздөгү жылдын ноябрь айында маданият кызматкерлердин күнүнө карата планда. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдын июль айында мамлекеттик сирктин имаратынын абалы жана жумушчулардын эмгек шарттары менен таанышып, оңдоону тапшырган. Учурда сирктин жалпы штаттык бирдигинде 180'ден ашуун кызматкер эмгектенип жатат. Кыргызстан Анкарада болгон терактыны кескин айыптайт. Бул тууралуу тимдин маалымат кызматы маалымдады. Министрлик 23 октябрда Анкара шаарында болгон террордук актыга байланыштуу билдирүү тараткан. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги 23 октябрда Анкара шаарындагы туркиялык Тусас компаниясында болгон терактыны кескин айыптайт. Каза болгондордун үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат жана жабыркагандардын тезирээк сакайып кетишин каалайт деп жазылат билдирүүдө. Ошондой эле Кыргызстан терроризмге каршы күрөштө Түркияны колдой тургандыгын кошумчалаган. Бишкектин 1-май райондук соту 34 жаштагы Рахима Айкынбаеванын өлүмүнө байланыштуу ишти карап өкүм чыгарды. Бул тууралуу соттон билдиришти. Маалыматка караганда Айкынбаеванын жолдошу Каныбек Байсалов Кылмыш жаза кодексинин 122 беренеси өзгөчө мыкаачылык менен адам өлтүрүү боюнча айыпталып күнөөлүү деп табылды. Сот анын мүлкүн конфискациялоо менен 15 жылга эркиндигинен ажыратып жазасын жалпы тартиптеги түзөтүү абактарында өтөөнү белгиледи. Ошондой эле сот жабырлануучунун мыйзамдуу өкүлүнүн арызын жарым жартылай канат тандырып, айыпталуучудан 300 000 сом моралдык төлөө зыянын милдеттендирди. Рахима Айкынбаева ушул жылдын 4 апрелине караган түнү Бишкектин четиндеги өзү жашаган үйүндө бир нече жолу бычакталган, анын артында 3 баласы калды.